Жана бүгүнкү күндүн эсебинен 5-чи беттеш бул мына ошол беттеш Нур Акматалиев менен Өзбекстандык Шахбоз Каримжановтун ортосунда орун алат. Биздин мекендешибиз мына Акматалиев Нурдун боюнун узундугу 168 сантиметр, Карасу спорт клубунун мүчөсү, бокс боюнча Кыргызстандын спорт чеберчилигине талапкер, анын машыктыруучусу Рашид Аманкулов. Ал эми Шахбоз Каримжанов тууралуу айта турган болсок, Өзбекстандын Наманган шаарынан болот, боюнун узундугу 169 сантиметр, GFC командасынын өкүлү, анын машыктыруучусу Бахадыр Тилебаев. Демек Бахадыр Тилебаев мына ушул буга чейин биздин мекендешибиз Бекжан Бекзат Ибрагимов менен чыгып алмайында беттеш өткөргөн жана жакынкы аралыкта чындыгында эле Нур Акматалиев жөн жеринен бокска ушул спорт чеберчилигине талапкер эместигин дагы көрсөтүүдө. Буга чейин дагы Нур Акматалиев ушул Кара Кылжада өткөн ВФтин мелдештеринде өзүн мыктылап көрсөтө алган. Ал жактан дагы ушул Нур Акматалиев мөөнөт номурда жеңишке жете алган. Бүгүн эми мындай андай жеңишке жете алабы байкайбыз. Кантсе дагы эми Шахбоз Каримжановтон дагы көп мына ушул нерсе көз каранды экенин билебиз. Андыктан бул эки мушкердин аракеттерин байкайбыз. Жакынкы ушул аралыкта чынында эле Нур Акматалиев бир гана бокста эмес, ушул жерден дагы иштегенди билерин азырынча көрсөтүүдө. Бул жерде каршылаштын буттарындагы ушул өтө ыңгайлуу калтыра алган. Эгер деле анын үстүнө ыңгайлуу отуруп кала турган болсо, анда Нур Акматалиев бул жерде бокстун дагы мына ушул чыныгы бир чеберчилигин көрсөтүү мүмкүнчүлүгү жаралат. Байкайбыз аракеттерди. Нур Акматалиев үстүнө чыгууга аракетин көргөн жана ийгиликтүү. Демек Нур Акматалиевдин кубаттуу соккулары орун алабы? Бар кубаттуу соккулар. Нур Акматалиев өзүнүн ишенимдүү аракеттерин сөзсүз түрдө көрүшү керек. Айтор кантсе дагы өтө бир ыңгайлуу абал, бир аз мына ушул октагондун борбордук бөлүгүнө дагы тартып алышы керек. Жок, аны Нур Акматалиев кылган жок. Бул жерде Шахбоз Каримжанов өзү борбордук бөлүккө келип барып алды. Болгон эми Нур Акматалиевден аны мына ушул алынын 7-чинчи муштап эртерээк мына ушул беттешти жыйынтыктоого аракетин көрүшү керек. Жана Нур Акматалиев эгер деле мына ушул ыргакта беттешти уланта бере турган болсо, анда кийинки мына ушул ВФтин балким профайтына же болбосо ВФтин дагы мына ушул башка бир мына ушул селекшн эмес, башка бир дагы ушул ийгиликтүү же болбосо беделдүүрөөк болгон бетти профайт белдештеринде беттеш өткөрүп калууга дагы мүмкүнчүлүк алып калар чыгар. Анын баардыгы мына эми убакыттын жүрүшү келиши менен белгилүү болот. Бирок азыркы учурдагы Нур Акматалиевдин аракеттери өтө бир мыкты жана Нур Акматалиев кандай кадамдарга мындан ары дагы барат, албетте кубаттуу соккулар менен гана төпөштөгөндөн башка аргасы жок. Нур Акматалиев биринчи раундду бүтүрбөй жеңишке жете алабы байкайбыз. Жана азыр өзбекстандык Шахбоз Каримжановдун оозунан оозга ода түшүп кеткен. Кайсыл бир учурда ушул мынтип Нур Акматалиевдин кубаттуу соккуларын жеп жатканда өзүнүн туулган жери дагы эсине келип кетип жаткан чыгар. Айтор Нур Акматалиев мыкты аракеттерди көрүүдө. Керексөз түрдө Нур Акматалиевдин дагы кубаттуу соккулары бар. Аракеттер Нур Акматалиев оңдон солдон түздөн айтор кайсыл гана мына ушул каптал болбосун чындыгында эле өзгөчө аракеттерди көрөт. Кара кушка атайын соккулар жолдогон жок. Бул эми мына ушул соккуларды жолдоп жатканда мушкер, өзбекстандык мушкер бир аз буйтап тайып жаткан учурда дагы тийген кубаттуу соккулар жана биринчи раундун бүтөрүнө өтө мына аз убакыт калды жана өзбекстандык Шахбоз Каримжанов багын боону дагы көздөйт. Айтор өзбекстандык мушкердин дагы мына ушул бул ВФ мына ушул селекшн 20 мелдешине жөн жерден келбегенин, оңой менен багын боону көздөгөнүн, ал дагы мына ушул жеңишти көксөп келгенин байкоого болот. Айтор чындыгында эле багынган жок жана биринчи раунд соңуна чыкты. Жок,
Нур Ахматалиев жеңишке жеткен. Демек, куттуктайбыз Нур Ахматалиевдин ошол өзгөчө дагы бир жеңиши менен.